Кыргызстанда белгилүү компаниялардын бири Шоро чыгарган «Легенда» суусу өзүнүн уникалдуулугу менен айырмаланат. Анткени ал ата бабалардан келе жаткан уламыштай эле десек, жаңылыштык болбойт. Ал өлкөбүздүн эң кооз жайларынын бири болгон Ала Арча жаратылыш паркынын корголгон зонасындагы деңиз деңгээлинен 2100 метр бийиктиктеги булактан алынат. Ушул жерден суу ташыйбыз. Булагыбыз өйдө жакта, ошол жактан труба менен чоюп келип, бияка ушул жерден куюп ташыйбыз. «Легенда» Кыргызстандагы жападан жалгыз мөңгүдөн жаралган булак суусу болуп саналат. Ал суу тоо жер кыртышынан табигый фильтрациядан өтүп, андан соң өндүрүштө жогорку сапаттагы заманбап технологиялык тазалануудан өтөт. Тоодон алынып келген булак суусу бир нече баскычтагы заманбап жана эл аралык стандарттарга дал келген өтө кылдат 001 микрон тазалоо системасынан өтөт. Ал микробиологиялык жана физикалык булганыштардан арылтылат. Тазартуу процессинде суунун курамына бөтөн эч нерсе кошулбайт. Ошондон улам ал өзүнүн табигый касиетин толук сактоо менен анын баштапкы түзүлүшү өзгөрүүсүз бойдон калат. Мындан тышкары, ал коопсуздуктун кепилдиги болуп саналат. Мына ошентип, баардык этаптардан тазаланган булак суусу даяр продукция катары бөтөлкөлөргө куюлат. Бүгүнкү күндө Шоро компаниясынын «Легенда» суулары жарым литрликтерин тартып 5 литрлик жана 19 литрлик бөтөлкөлөрдө чыгарылат. Ошону менен катар Шоро компаниясы суу чыгаруу тармагында дагы бир ыңгайлуу жолду таап чыккан. Анын негизинде «Легенда» булак суусу полиэтиленден жасалган жаңы тамак аш баштыкчасында чыгууда. 10 литрдик көлөмдөгү баштык суулары колдонууга ыңгайлуу жана өзүнчө чоргосу бар. Нашу воду оценили по достоинству за рубежом. В частности, проявили интерес такие страны, как Канада, Саудовская Аравия и Китай. Биздин «Легенда» суубуз Кыргызстандагы жападан жалгыз мөңгү суусу болуп саналат. Аны чет өлкөлөрдө дагы жогору деңгээлде баалашты. Жеке айткан, өз кызыкчылыктарын Канада, Сауд Аравия жана Кытай мамлекеттери билдиришти. Биздин узакка барчу пландарыбыз бар, буюрса, дүйнөнү багынтабыз. Мы работаем над этим, будем покорять мир. Бийиктеги мөңгүдөн башат алган «Легенда» суусунун курамы 100% өзүнүн натуралдуулугун сактап калат. Андагы минералдардын оптималдуу балансы сууну жумшак кылуу менен айырмаланат. Мындан улам «Легенда» суусу чай, кофе жана тамак жасоо, ал тургай жаш балдардын тамактарын даярдоодо абдан ылайыктуу. Мөңгүдөн жаралган «Легенда» булак суусу табияты таза жана өзгөчө энергетикага ээ. Анын идеалдуу түзүлүшү адам ден соолугун чыңдоо менен өмүрлөрдү узартат. Ден соолук дайыма адамзаттын эң биринчи баалуулугу. Мындан улам өзүңүз үчүн керектүү жана пайдалуу ичүүчү суу «Легенданы» тандап, ден соолугуңузду чыңдаңыз. Каныбек Темиров, Нурлан Мамытов, Жетинчи канал, Бишкек.